Surasan oyundumun kılırıp kalagan tundurup toğuşun mumday Turgan eken kızıga yuşu gözü surasan Tangın körü dünyü kayıp tangın elinen Kara tay kalmaktın toğuşundu teginnen Çıkan eken çoğ balvan alışkan Jutkandan eki balvan bulsoda karmap tur Utkandan anık balvan bul eken Bökölüden balvandı çalgan balvan bul eken Küçük artjendegen karmaştı kılgan balvan bul eken Namısты şattары turgan balvan bul eken Kara жерге koyondoy urgan balvan bul eken Ayıptan elinden tağuşonda береги Kara kalmak jerinden Kuday bетін salbay kaldı ödü derin çeçinip Nuşunda ezilip emiçigi alıp tur Anı menden karasaң майданга чыга kalıp tur Töbetinde bölünöt ekemçeğin karasaң Nuşunda jannağı eki birдей çaraдай Ошо жерде көрүнөт экиinin karasaң Айталадай бөлүнөт Kuday bетін salbayga белбелине карасаң Түздеп койгон казыктай кайсы жерде жазыктай эки бутун карасаң так ошондо жанагы киргенем Буранын санындай мунун бар экен так ошондо момундай касиеттүү жан экен аркасындан кайдары так ошондо селбилдеп делбилдеп ушул көздө үреги чыккан экен мелтилдеп Кудай бетин салбай калгайыптан элинде канча деген балбанды алып жүрүп атаңган анык балбан экен деп көргөндөр мында жашалган ошо кезде берегим ошондо кайыптын Кудай бетин салбай кал элинен чыгып алыптыр ошо кезде береги эңгерип албан экен деп атагы күйдүн зеңгирип албан экен деп ошол эки чоң эңгери ортого чыгып кемеңгер эми чыгып барганда кырчоро жатып калыптыр кыйын мүшкүл тамаша ошол жерден салыптыр кимиси чыгып барат кимиси мунун алат кырчороң айтып калыптыр эңгелип алган чоң экен адамдан бөлөк зор экен алышкан душман кор экен оңдура турган эр эмес барын арыды байкасам согула турган эр эмес атагы кой дүнүйө кырга чыгып барасынде кызык мүшкүл тамаша ушул жердин алдында ойго чыгып барасыңде опсолоңдо мүшкүлү шуу жердин алдында айтып эми жүрдү эле мындай кылды эле ошо кезде чоң эңгер ортого чыгып келген жер ортого чыгып алганда ойрондор эми таң калып олугуп бары жардарып кандай балбан чыгат деп ошондо туруптур Amal ketip kurup ошо кезде сурасаң төгө төргөн агаяр төлгө чугара төллүк бар өнүрү журттан бөлүк бар сыргак эрен сейрек бар аллайыкка керек бар эрени бар эри бар белгилүү тууган белли бар үзүктөй калпак шууту бар так ошондо береги кечегинин Алтайда жанында жүргөн маннадын бирге барсаган ошондо куту бар аркан үзгөн ак жолдой колу күчтүү байчоро так ошондо эреги козголоң салат кайчоро эрендердин баарысы ул жерге келип туруптур оюн күлкү тамаша ошондо кылыптыр Кудай эсин салбай калды көтөргөн агаяр чыгып калган кез экен баскан жери быркырап басконунда кара ташты мынында жыргырап көтөргөн агаяр элин мындай ыктеле бегес мыктеле мындай ыктеле алышканга жыктеле ошо кезде момундай эренин абаң эрушу телеги тең бушу шайголдогон шерушу намыз десе жүгүргөн жаналы калбай бүгүлгөн өдө чыгып барат эле өктө кийип мүшкүл кранын абаң салды эле Кудай бетин салбай кал карындан калганда төлү жара муштаган ошондо жанагы каршылашкан көп душман кара жерге
таган қайтан шыққанның малбан тау сонда береге төгітіргі ағайар көбірдей қармашып отқошып барбашып белден суға қармашып сонда бар үшін барың өкің қарнашып үйден күлдей түртішіп мұны сонда мүргішіп өйдені көздей түткенде өйде жері қазылды ылдый тіртке жерге түткенде мұны сонда өңерлерден бүрішкен жері жазылды қозай бетін салбай қал қармашығы еңған болды мұны сонда өңерлерден қармашқаны даң болды сүрішкен жері тоғылды ақыл кетіп жоғылды қармаш тұрған бұларға заман қайда оңолды торой мінтіп жалышты топыраққа чабышты орой мінтіп жалышты оң қолы чабышты оң болғандай тамаша ошо жерден салышты тура қалып момындай қара жерге қарабай бұны сонда береге таянып қалбай аябай шалқасынан кетпестен ата көйдің үйі шамасы эми жетерге жерге чейин барышты жұмыру башты пендеден жығылып эми көрбөгөн экебирдей ер экен экебирдей шер экен ушу жердин өзүндө кармаш кылган кез экен уптарташ кармашып оңбогондой тамаша так ошондон карабашып кыйын мүшкүл дүмбөктү салыша турган кез экен муну ошондо эреги орой чалып иш чалып анан ошондо күч чалып белинен бекем чалып ошо кездин жанагы жерден үзүп алышып жеткен кийин мүшкүлгө ошо кезде салышып кудай бетин салбай калып оюнга минтип канышып көргөндөрдүн баары айбай дешип таңданып калай карап жардарып азыр кими жеңет деп кимиге кубат берет деп кимиси чабар экен деп кимиси табар экен деп ата көкүйдүн үйү ушул кезде береги канкор манас тоюнда ушул жердин oyunda kimsin allar eкен деп kimsin allar жеңилип каллар экен деп мынтип турганда кудай бетин салбай кал күркүрөшүп күрөштүк атуу кылган бек чечинип алганда мынтип эми арман күчөп иштүтөп кармашкын деп калганда ушу жердин өзүндө так ошондо жана эрендер мынтип турганда кармашты мындай кылганда кудай бетин салбай кал так ошондо ошо төгө төргөн агар түрүлтүк болду салыптыр түртүп жерден алыптыр муну ошондо жана барлап күчүн салыптыр бадрек мынтип кудай бетин салбай кал барган сайын күркүрө деми чыкса калмактын төгө төргөн агаяр бара жатат күркүрөп көрүп турган пендени өне бою дүркүрөп кармашты көрсөң мындан көр ошо көздөн көрөндөр арбашты көрсөң мындан катуу жаңжал мүшкүлгө салышып калган кез экен эки бирдей ушуду чабышып калган кез экен барлап күчү момундай салышып калган кез экен орой чалып момундай турушуп калган кез экен кармаш мындай элеже урушуп калган кез экен көк кадай сүзүштү көрүнгөн жерин жүзүштү так ошондо жанагы бүчүлүү жерин чечишти кара жандан кечишти намыс кыйын нар кыйын кайрат кыйын шай кыйын кудай бетин салбай кал азыркысы момундай колдон кармап булкушуп белден кармап чулкушуп так ошондо жанагы чулкушпаса түртүшүп кара жерге мүргүшүп кармаш кыйын нал кыйын ата окуйдун үйү кайрат кыйын шай кыйын барган сайын эрендер күчөп барат бардыгын торой чалып колунан торойто чалып жолунан кетише албай баратат бири бирине момундай жетише албай баратат барган сайын эрендер өтүшө албай баратат кудай бетин салбай кал тоону көрсөң уратып кетүүчүдө кулатып чөлдү көрсөң аңгылдып көргөн жанды таңгылдып кудай бетин салбай кал буту тийген ушул жер ошондо аң болуп бырчаланып кара таш кадимкидей нам болуп көргөн ушул таң болуп анык
장ық балбан екен деп кимиси чабар екен деп мына ошондо жанагы таң атканда аңгарбашып күн батканча аңгарбашып окчуландай торошту бирин бири момундай буттанчалып орошту ата кокойдун тизеге тизе тийишти мына ошондо титиреп дененин баарын күйүштү кара чаң басып таң болду чак ошондо үстү башы момундай кадимкидей чаң болду көрүп турган ушул эл так ошондо таң болду кудай бетин салмай кал ач билектен алыш айрың эмес шыйрактан ары бери чалышып көк билектен алышып ошондо күркүрөп экидөө жүрөт чалышып кудай бетин салбай кал кыйын эми мүшкөлгө канып кетип баратат барган сайын экидөө жанып кетип баратат кыйын мүшкүл дүмөктү салып кетип баратат күркүрөшүп бири бирин алып кетип баратат белден суга кучактап орой кетип баратат бирин бирин ушуде дөрөй кетип баратат кудай бетин салбай кал ушты көрсөң мындан көр бирин кармап момундай көктү көттөй ыргытса таманы менен тик түшүп бирин кармап сыргытса тикесинен тик түшүп кудай бетин салбай кал орой чалып ошондо омокту кыйын мүшкүлгө калышкан экен ушулар бирине бири мүшкүлдү салышкан экен ушулар бирдеме мындай кыямына келишип бирде келип жанагы орой салып тебишип кудай бетин салбай кал түртүшкөнүн караса таманын баары жыртылып этектин баары кыркылып такасы жерге сайылып так ошондо калмактын чачы кетип жайылып оңбогондой тамаша ошо кезде эгерип алган бул экен эрегишкен кул экен ошондо биреги төбө көтөргөн агаяр анык белбен ал экен оңбогондой тамаша салып калган чак экен бирине бири омоту барып калган чак экен ата кокой омокту кыйын мүшкүлгө кылышып калган кез экен кырылышып бүлөккө турушуп калган кез экен бармактан эме тартышып баса күчүн артышып кудай бетин салбай кал билектен кармап тартышып барлап күчүн артышып ушул эки кыланды кыйын мүшкүл дүмөккө кылышып турган кез экен так ошондо биреги күнүн күйгөн кешинде күгүн кирүү бетинде ошол кезде жанагы эрен туган агаяр эсиң огон калмакты кара жерден алыптыр как көтөрүп момундай катуулап эме калыптыр айлантып туруп башынан кара жерге чабыптыр төгө көтөргөн агаяр ошол кезде калмакты оң колото салыптыр эринде экен нерде экен белгилүү кыйын жерде экен кармашканы таң болду кызмети чаң болду мына ошондо береги чыккандары кеч болду кыйын мүшкүл эс болду деп ошентип барысын айтып тур деле барысың эме момундай жамысың катуу кыл деле ошол кезде момундай эрендер минтип турганда эми мындай кылганда тою мындай болгондо эме толгондо ошол кезде жанагы эрен ушуң эр ушу бендеден кыйын шер ушу айза керчегип алсын деп айзалашып калсын деп жанаң айтып жарлык кеп төгө сайган эмеспи ошол кезде биреги азыркысын айдатып 400 байлатып балбандын өзүнө мына ошондо бериптир ата кокойдун азыркысын караса 500 жылкы сайды деп берендер айтып келиптир эрден чыгып баргыла эрегишкен жерине эмиң айза сайгыла так ошондо жанагы крандан чыгып баргыла кыйкырышкан жерине катуу мүшкүл чоң дүмөк как ушунда салгыла деп ошентип кал деле эрендер айтып сал деле кудай бетин салмай кал булар айтып турганда мына мындай кылганда ошол кезде
Ердің барың еліге, верендің бары желіге. Қармашты сөттімелі, қандың барың еліге. Қармаштың бары желіге, қатты мүшкіл жоңдымөк. Қылышып тұрды бадыррек, ошо көзді берек. Қырылышып момындай салышып тұрды бадыррек. Ары бері үлдерден чабышып тұрды бадыррек. Қатты мүшкіл дүмөккө барышып тұрды бадыррек. Тек ошондо жаногу кемін айтып салып тұр. Азыр қарағай айзаң алғыла, қатыла бұруш салғыла. Тағы ошондо жанагы темірден айзаң алғыла. Темін ешіп қалғыла, тағы ошондо түмөктө. Ушул жерден кылгыла, аттын озун бұрғыла. Аттын озун бұрышып, ошондо ұрышып. Минтип эми түмөктү ошол жерден кылышып. Қатылап эми түмөктү түшүрүшүп жүрөктү. Айза карама алгыла, айкырым эми түмөктү. Ушул жерден салгыла, ошондо береги. 500 жылкы байгесү айдап эмиң алгыла. Деп ушинтип калыптыр, айтып кебин салыптыр. Жана турган момундай шайлап койгон баласы шайыр экен карачы шаңдулабырдап тамаша салып турган кез экен калың элди нардына барып турган кез экен ошондо береги ошондо калмактан азыркысын караса салмакташар салмактан Кудай бетин салбайга айдар өргөн карача чаркасында селкилдеп теминчеги телпилдеп Кудай бетин салбай кал айда десе жанагы Карагашка чоңбудан атты минип алыптыр кармаша турган жерине так ошондо момундай казат кылар белине кармаш кылып момундай келип калган кез экен ата окуу дүнүйө ошо көзү момундай карам балбан дер экен карам балбан курган жан ошо көзү турган жан ошо балбандын эриндиги момундай эбегеси жанагы берендиги момундай Кыргызстанда бөлүндү орто жерин караса ошо көздө береги Айдаркандын баласы эрен көкчө көрүндү эрен ушу эрдуш билдү кыйым билдушу Айдаркандын эр көкчө карам менен момундай кармалашып келмекке караңгын ушул дермекке чыгып турган кез экен ошондо берегиң айкырышып айзаны тайчоом жерге барышып кайрылышып салышып туруп турган кез экен так ошондо жанагы эрен карам балбанды катылап эмиң айзаны ошондо салышты оңбогондой дүмөккө ошол жерден калышты күркүрөтүп айзаны так ошондо сунушту аттын озун бурушту экөө бирдей ошондо айзалашып урушту айза эми мелтирип ошондо тулпарлар кадимкидей жертирип төрт аягы төп болуп эрендерди карасаң маңдайлаша бет болуп так ошондо бир жагы ошондо береги Айдаркандын өкчөсү алтын алжез көкчөсү кечээ күнүң Алтайда чороо болгон эмеспи азыркысы Манасга жороо болгон эмеспи ошо көздө береги анык кыргыз ичинен ушу казак ичине башчы болгон эмеспи так ошондо Манастын жанында жүрүп бул көкчө жакшы болгон эмеспи ата окуу дүнүйө теминисте жоон алган теңделеше доон алган Кудай бетин салмай кал эчен деген чоң балбан азыркысы момундай калмактын карам балбанга качырып айза салганда Кудай бетин салбай кал калмактардын балбаны кача турган жан эмес акылынан антаңдап шаша турган жан эмес булчуңу бука белиндей булкусканын жегидей ошондо береги саны бура белиндей салышканды жегидей анык балбан ал экен азыркысы момундай качырышып бул кезде кармаш кылган чак экен кармаш кылган жеринде катуулашып өтүштү аз болгондо ушулар 9 сапар кайрылып найза сайып кетишти 9 сапар сайганда булбул кетип кенебей бучкагына теңебей ошондо береги 13 сапары болгондо оңбогондой тамаша ошо кезде караса эрен көкчөң ойлонуп эбегесиз толгонуп качырып келип кармашта эчен деген жанды алдым качырып келип момундай ушул жерде береги
ошондо караңга азыркысын таң калганым себебим ошондо береги мелтире байза сайгандан үзөңгүндү чиренип катуу тээп калгандан кармашканда жеринен бенде басып өтпөгөн бекем сайып өткөндө так ошондо береги канча кыйын эчен жан аттан түшүп кетчү эле ажалы минтип жетти эле так ошондо урган жан азыркысын карасам зым этип кенебей бучкагына теңебей антип уруш салды деп аны менен жанагы 11 рет сайышып кайдан көкчөң алды деп 11 рет кайрылып как ошондо калганда чымырканып алыптыр чындап эми урушту так ошондо салыптыр катууланып алыптыр катуу кыйын мүшкүлдү как ошондо салыптыр бергөр Кудай эми деп так ошондо толгонуп ат үстүнөн оңдонуп качуучуң эми жолборстой камданып калды комдонуп ошондо кошколдоп эмиң айза салды эле ошондо береги кулабай жүргөн себеби карамбалган дегени белбелинен жанагы каттап эмиң арканды таңып алган ал экен эрдин эми кашында таңылып жүргөн арканы ошонун бар экен катууң айза сайганда Кудай бетин салбай кал ат маты менен жыгылды чаңга башын тыгылды ошондо береги белиндеги арканы ошол жерде билинди эрекени дагы чын эбегейсиз көкчөнүн шерекени дагы чын бир урганда момундай чочойгон эмиң ат кылды так ошондо береги элдин көнүн шат кылды өзүн көкчө момундай энеси узуп калмак деп күңгүрөнүп бастырды Кудай бетин салбай кал байгениң амы алгын деп ошондо калмактар айтып келди мындай кеп эрин көкчө кеп айтат жетим жесир мискинге бөлүп бергин деп айтат минтип айтып салыптыр басып жүрүп калыптыр Кудай бетин салбай кал ошол көздө береги эрендердин барысы азыркысы момундай кече күнү береги оюн болот дегенде калааяктын барысы ошондо толот дегенде ат айдатып салды эле аны менен караса 2 күн жатып калды эле Кудай бетин салбай кал ошол жердин өзүндө өрүштүн кара төрүндө ары көздө барганда ошондо береги кырдын кара жегинде андан ары барганда ошол көздө береги катар сайдын белинде агыткан эмиң аттардын эмиң агытса ал болгондо береги ал ташпышым болгондо келе турган жер экен ошол көздө береги катар сайдын бели экен аны менен жана кайыптын эмес шаарына кайтып келчү жол экен Кудай бетин салбай кал ошол көздө момундай оргуп чаң чыгып ат караны көрүнбөсө тим эле эл караны көрүндү ошондо караса жагдай учуп сабаллап Кудай бетин салбай кал жанын атты жуутпай аябай сызып калыптыр аябай чуркап момундай ал тарыштап алыптыр ошол көздө береги бакайгандын көк тұлпар ошондо жанагы жаныбарын караса куйругу менен кум сабап ошондо жанагы чаткаягын чапкылап аркасынан караса ата окуй дүнүйө бөлүнүп чыгып келатат ошондо жанагы төрт туягын каккылап учуп чыгып келатат Кудай бетин салбай кал учуп эми жыгылып көргүлүктү көрчүдөй чын эле минтип өлчүдөй ата окуй мүшкүл иш талып чыгып келатат эчендеги кармашта алып чыгып келатат муну көрүп алыптыр ошондо береги арка жагын караса ошол көздө береги арткан кызык тамаша так ошондо момундай куюн болуп белинет кызыгы бир маал көрүнөт мал экенин караса так ошондо береги эрен ушуң эр ушу белгилүү кыйын бел ушу керек абылаң күлүгү эрен кошой бүлүгү экинчи келип алыптыр аркасынан караса так ошондо жанагы таң каларлык тамаша кайыпкандын мал экен так ошондо береги ушу баккан ала экен азыркысын караса ошондо чар куйрук окуй дүнүйө чар тулпарды караса үчүнчү болуп калыптыр муну менен кырандар эми жолго салыптыр Кудай бетин салбай кал так ошондо береги арбыта чуркап алыптыр
берендерден барасы. Ошо кезде береге аба кемнен көк тұлпар өзі шығып келді деп, амыз алып берді деп. Қалай қайнап, қалқайнап, ошондо жалпыйлап, чурчуркура бел боздоп, ата окуй дүнүйө. Намыскамын деп жарады, азыркысы момундай. Ушул жерде жалдырап, кызыл тили калдырап, кала бермек экенбиз кыйын мүшкүл дүмөккө. Салып эми кетти дейт, ошо кезде эрен нерени алып эми кетти деп. Андай эми той болду, көргөн тойду карачаң. Ошо кезде чоң болду, ата окуй дүнүйө. Байгесинин барысын дегенине көнүптүр. Калыстар бөлүп бериптир, Кудай бетин салбай кал. Эл журкурап ду болуп, кыйкыргызы чу болуп, турган экен алышып, элдин бары мындай. Турган экен жарышып, ошо кезде сурасаң. Эрин душу, бир душу, билгилүү туган бил душу. Так ошондо жанагы 30 күндүн койнутуп, 40 күн бою кыңшытып, кызы коюн тамаша. Салган экен караса, келгендер тою жеп жатты. Канкорманас кабылан эрин экен деп жатты. Баскандар тоюн жеп жатты. Ошондо береги батырман аз кабылан башка жөкөн деп жатты. Так ошондо жанагы 30 күнү мындай оңбогондой тамаша болгон экен караса, 40 күн эми караса, кызы коюн тамаша болгон экен караса. Ошо кезде жанагы жасатып эми бүткөнү, түптүлөтүп койдурган, ошондо жанагы түркү күнгенен чойдурган, ата окуй дүнүйө жасалгалап койдурган, жарагын кенен чойдурган. Ошо кезде кеңөргөнү бүктөтүп, аз болгондо ушуну 90 төгө жүктөтүп, ошо кезде кери айдап 900 балбан шир айдап, ата окуй дүнүйө ошондо өргөнү көтөрүп алып келиптир. Кабыландын өзүнө өргөн эми көтөрүп, так ошондо береги кызын кайып бериптир. Кызын кайып бергенде ошондо береги эринин бары болуптур, жерге батпай мындай. Кандын бары толуптур, чуркура билдирбе. Алакан жазып, кол ачып, бата берип турган жер. Батарымындай кылган жер, айланайын калайын. Канкорман аз кабылдан, жолуң эмиң өссүн деп. Жолашканың өчсүн деп. Багың эмиң өссүн деп, басташканың өчсүн деп, так ошондо батырым. Көкө теңир жараткан, көктөн колдоп алсын деп. Ата бабаң арбагы төбөдөн колдоп калсын деп. Бар жараткан кудурет олия көзүн салсын деп. Оми жолуң ачсын деп. Эрен айтып, бери айтып, ошондо эл айтып, эмиң айтып тур деле, омин деп ата кыл деле. Ошондо караса калмак кыргыз барысы жанабата кылыптыр, наминтип туруптур. Ошо кезде караса эрендердин барысы аттана турган кез болду, Кең Алтайдын өзүнө шаттана турган кез болду. Азыркысын караса эрендердин барысы Кең Алтайдын жүзүнө кире турган кез болду. Ошондо ошой кеп айтат. Ой кайыпкан деп айтат, ошондо мынаркан бияк жагын сурасам, эрендердин бары бар. Эбегейсиз момундай кыркур кыргыз жамы бар. Барың мында турасың, азыркысын береги. Кабыламанас канкорду күйөө кылып алдыңар. Аны менен көп калмак, так ошондо момундай жуда болуп калдыңар, бек колушуп момундай. Өргө болуп жүрөлү, бирге бассак дайыма. Өрдө болуп жүрөлү, өрүнү бирге көчкөндө тоону оңдошуп. Так ошондо береги эридө жүгүн оңдошуп. Ар качандан бир качан жолдош болуп жүрөлү. Жол качырсак эгерде жолборс болуп жүрөлү. Аттансак да бар алыска бирге басып кирели. Алышкан жолуң ар качан бирге эмес жүрөлү. Бизде жол өтүргөн жолду алыс, бара турган колду алыс. Ата бизде кире турган эл да көп, алыша турган жер да көп. Эми алгыла кааласаңар момундай. Биз менен ошо баргыла деп ошентип калганда, ошондо керек ошой жана буйрук салганда, Кудай бетин салбай кал. Ошо кезде кайыпкан эми туруп кеп айтат. Ошондо береги кудалар уккун деп айтат. Азыркысын береги кече күнү болгондо өчүк чечпей бутсунбай, өзбүз турушук өкүрүшү ур. Азыркысын момундай
құда бойлып малайдап, құлды құйырып май чайнап, құдай бетін салбай қал. Малға батпай жер қайнап, мен төбеме жырғадық. Жынны бекбекейменен шырылдақ, бекем айтып ұрдадық. Ердің барың елікте, ерендің бары желікте, қанның барың елікте, қаттың бары желікте. Азырқысын қараса, ерендің барың олықты. Ошо өзді берегі қабыламана серенге. Ошондо қара берк өзі болду қоноқты. Ошо көзді береге қайда барса момындай. Бар деген жаққа баралы, ал деген жақтың алалы. Кір деген жақта кірелі, жүр деген жақта жүрелі. Күйе болса бұл манас арбаң ашық жар екен. Күйе болса бұл манас азырмаға бала екен. Алан кені бұл манас арбаң ашық дегенім. Кечен алыша келген жерінде аттының алды бұл манас. Тағы ошондо момындай алышамын дегенде. Дөнің алды бұл манас жеке күріп қолсары. Дөнің алды бұл манас тағы ошондо береге. Ерен манас төреге ұшы көзді момындай. Ердігінің қараса ошондо жанағы. Бекемемин айталы азыркысы момындай. Башта түшүп қайталы жолдар бытып чаңчаңдап. Киришем десең күрүшка ошондо береге. Минишем десе жумушка буданын барын кандайлы. Ошо кезде береге жол жүрөм десе манаска туганын барын кандайлы деп ошондо момындай. Эмиң айтып калыптыр каңкор манас кабылган. Ошо жердин өзүндө айтып кебин салыптыр. Келтире турган кебин бар, айта турган небин бар. Азыркысын караса кез келтирип момундай. Жөнөй турган жерим бар, эмиң угуп алыңар. Азыркысы момундай арманда калбай барыңар. Угуп эмиң алыңар, ата окуй дүнүйө. Атын барын чаңгылып, көргөн жанды таңгылып. Киреше турган кез келди, узун мүшкүл дүмөккө. Жүрүшө турган кез келди, кече күнү момундай. Калмак эми калмак деп, калмактагайын салмак деп. Ушуреки калмакты кабыламана салмак деп. Кече күндү момундай аркан жайып, кол ачып, бүтүн кыргыз алдында ант беришип, жол берип, муну ошондо кол берип, эчен деген кол келип, ары чети карамай, бери чети жиргенти, эчен деген жергети, муну ошондо дагалак, ары шөрүн сураса, эчен деген момундай, 11 эми туудуга, 5 мерки чуучуга, ошо көздөн алыштым, оңбогондой тамаша, так ошондо сайыптын салыштым, кырмыша момундай, муну ошондо муразыл, эчен деген элерге, азыркысын туруштук, өйбү жа тартып, былчылдатып уруштуп, катынан чыккан ороңго, кастымынын момундай аралап алып толорду, көздөн кайым бул болуп, эрдин бары жоголду. Ошо көздө кыргыздын багачылык оңолду. Тилекти Кудайым берди бейм, тиктегеним келди бейм. Аны менен момундай так ошондо салыштык. Өлбөгөн жерде калыштык, карыптыңызы карабы, кайыптыңызы карабы, калап алдым бул кызды. Катынан чыккан чоң балбан калайманду мүшкүлдү. Сана турган экен деп так ошондо береге. Балапанды бир кыран жара турган экен деп. Жатын оңулу жан экен так ошондо момундай. Ойлогондо ой бар экен. Деп ошондо момундай. Ушу көздө береге атасынан уруксат сурап алып момундай так ошондо кылдык деп. Аны менен карасаң атаң көрүү дүнүйө. Эл болушуп турдук деп азыркысын бүгүндө. Бел болушуп турдук деп муну ошондо береги. Бири-бирине момундай дем болушуп турдук деп. Мына мындай кылдык деп азыркысын караса атаны эмиң алалы, канабаса аласа, бирге жолго салалы, жолду бирге салышып, жоболоңду мүшкүлгө бирге жүрүп барышып, жол борсту бирге алышып, кармаганда кан чыгып, кармашканда жан чыгып, ата окуй дүнүйө, кары сүбөлө керен деп, кандимкидей берен деп, айтып эми момундай элдин бары элигип, элдин бары желигип, мына мындай кылалы, айткан сөзгө туралы, азыркысын караса, аңгемедикпен кулалы, Кудай бетин сарбай кал. Ошо көздөн эрлердин элигип турган убагы, элдин бары момундай желигип турган убагы, Кудай бетин сарбай кал, кандын бары момундай камынып турган убагы, каңкор манас кабылган. Муну ошондо береги бир эмес эки кам болдум. Кече күнү момундай 12ге келгенде, 40 баланын ичинде так ошо
ошондо кам болдум. 14 жашым келгенде Кудай бетин салбай калып, ордо бузуп жон алып, так ошондо дон алып. Кең Алтайдын нөрүндө мына ошондо кам болдум. Ойлогондо бар болдум, алышкандан ал болдум. Күрөшкөндө күч болдум, түртүшкөндө бек болдум. Так ошондо бул элге орнотуп койгон чеп болдум. Азыркысын мереги мына ошондо жанагы бөлөк-бөлөк кол жыйдым, албан түрлүү зор жыйдым. Калмагы бар, кыргыз бар, кайсы бирин айтайын. Так ошондо тургуз бар, алышкан жосоң кыйраткан эрендердин барысы ушул колдун ичинде. Мына ошондо береги адилеттик ак издеп, калыстыкты так издеп, акыйкатты алаңга орнотом деп аттанган. Так ошондо береги алышкандын барысын жоготом деп аттанган. Ошол көздө береги акыйкаттык бек үчүн аттанып чыктым мен күчүм. Ошол көздө береги эрендин бары момундай мына ошондо бөлөктөп бөлүнүп эмиң албагын бөлөкчөңүмө үшкүлдү. Ушул жердин салбагын бирге жүрүп аттанып, бирге кирип шаттанып, бирге жолду чалалы, бирге салгын баралы, бирге жолго кирели. Күзүм менен караса бек аттанып жүрөлү. Эде ошентип калыптыр, айтып көбү салыптыр. Аны менен караса эрендердин барысы айран азыр калыптыр, ырас айтат манас деп. Ана күнү биреги канкор манас жүр десе, жүр деген жака жүрөлү, кир деген жака кирели, бас деген жака басалы. Так ошондо биреги ат дегенин аталы, чач дегенин чачалы. Так ошондо биреги эрен манас кабылла. Кандай десе момундай кайсыл жакта жүрели, жүрүшү манаска кир деген жака кирели деп ошентип калыптыр, айтып көбү салыптыр. Аны менен караса эрендердин барысы айран азыр калыптыр, аябастан таңданып, так ошондо жарланып. Эрендин барын элигип, эрдин бары желигип, так ошондо береги бекемгип белигип, билгилүү туган бейталай биздин барын ошондо кармаш кылса жанагы эрдин барын ошондо турган экен шаттанып, жүрмөк болуп аттанып. Так ошентип калыптыр калың ошо барысы ушул жердин өзүндө толуп турган кез экен. Каалагандын барысы болуп турган кез экен. Эрдин бары элигип оңуп турган кез экен. Ошол кезде Маназдын жарлыгын эмиң уккан соң эми Манас Алтайып ошондо береги чыкмак болуп калыптыр. Так ошондо жанагы 90 төгө жүктөтүп, ушул көздү чоң үйдү кадимкидей бүктөтүп, белден кармап бүктөтүп, так ошондо береги аз болгондо ушуну 900 төгө жүктөтүп турган экен. Береги аңгемелүү дүкөндө курган экен. Береги ат бастырып жанагы жүрмөк болуп калганда бек шаттанып ушундай жүрмөк болуп калганда айтып көбүн салганда, айткандагың арманда, айтпагандаң арманда. Бу дүнүйө жалганда кимдер келип көптөгөн, кимдер эме өтпөгөн. Кудай бетин салбай калып өтүүнү көптөгөн. Так ошондо курган жан эрендин бары момундай аттанып жүрүп аларда, эми жолго саларда жана Манас кеп айтат, эй калайык деп айтат. Так ошондо Алтайга кайра эми тарталы, азыркысы момундай Алтайга эми баралы, ак сергетип алалы, элге тартып баралы, эл сергитип салалы, эл сергитип эл чечип мына минтип калалы. Ошол жердин өзүндө 30 күнү болгончо опсолоң жыйын көп кылып, андан кийин аттанып Алато сапары салалы. Алатодо калмакты, Карагытай калмакты, Алато жерде жаткандын бүтүн барын алалы, Алатону бокшотуп, так ошондо жанагы ошондо калмакты айдап кирип боктотуп, ата окуй дүнүйө кара жерге момундай кара жанын төгөлү калмактай бир кармаш кылып көрөлү деп ошондо кабылган минтип айтып салыптыр. Барысың эми макул деп азыр айран калыптыр. Так ошондо караса аттанып эми бул жолго кире турган болгондо
99 үңгүктөтүп мына ошондо береги 900 эми калганга ошо кезде жүктөтүп үйдү чечип келтирип жүктү чечип мындай мелтиретип таңмакка так ошондо жанагы эрдин баары калмакка бекер жүрүп бербейт деп ошол кезде береги бекер менен келбейт деп мына мынтип момундай аттанмак болуп калыптыр. Ошол кезде береги эрендердин баарысы шаттанмак болуп калыптыр. Азыр эми аралап кирмек болуп калыптыр. Жалпы баары момундай жүрмөк болуп калыптыр. Ошол кезде береги чурчуркурап жут болуп эл болуп мына ошондо береги энелери бек коздоп кошоп айтып коңгурап кыз узатып оңгурап мына ошондо жанагы арман айтып уркурап аялын эмин узатып турган экен чуркурап калмакчаң эми момундай кошогун айтып косушуп боздоп турган кез экен эч жүрөктүн баарысын козгоп турган кез экен эрендердин баарысы ээлигип турган кез экен эбегөйсүз бул жерде жыйлыгып турган кез экен булар мынтип турганда мына мындай кылганда ошол кезде береги кайыптын кызы Карабек менен коштошуп эзелкини козгошуп эми жүрмөк болуптур узун жолдун үстүнө эми кирмек болуптур шаттанып чыгып жанагы шашпай жүрмөк болуптур дүмөктү кыйын мүшкүлгө минтип эми жанага жанына басып жүрмекке эрдин баарың эликтиң эрендин баарыңа желиктиң адамы күн кылкылдап түз болуп